Өмүрдүн тузу бабы бар, өзгөрүп турган жагы бар. Кымбатым апам, эсен бол, башканын баары табылар демекчи. Бул жарык жашоону канчалык кезбейли, канчалык бакыт издебейли, ата энебизден өткөн бакытты бул жашоодон таба албастырбыз. Ар дайым биз үчүн күйүп, өздөрү жебей, кызыма деп, өздөрү ичпей, уулума деп жашап жүргөн ата энелерибиз, апаларыбыз бактыбызга дайыма бар болсун. Дал ушул куттуктообуз дагы Жалал Абад областуна караштуу Сузак районунун Кара Алма айылынын тургуну. Дал ушул 19-апрель өзүнүн 64 жаш кутман курагын белгилеп жаткан ардактуу апакебиз Бекташева Апи айымга арналмакчы. Урматтуу жаркыраган дагы бир жаз күнүнүн башкы себепкери болгон, өзүнүн кутман курак 64 жашын белгилеп жаткан Апия апаке, сизди бүгүнкү өздүк майрамыңыз, күттүрбөй келген 64 жаш кутман курактын кырын ачышыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым мына ушинтип уулдан урмат, кыздан кызмат, келин күйөө баладан сый көрүп, атабыз Орозалиев Кадырбек экөөңүздөр дайыма ушинтип бактылуу карылыктын доорун сүрүп жүрө бериңиздер. Бүгүн мына ушундай алтын апакемдин туулган күнү эле, кичине болсо да жакшы маанай арнап коеюн деп, өзүнүн каалоо тилектерин, эң аруу максаттарын сиз үчүн каалап кеткен уулдарыңыздын, кыздарыңыздын бактына дайыма аман болуңуздар. Неберенин колунан жетелеп, бактылуу карылыктын чайын ичип, дайыма ушинтип ак батаңыздарды гана берип жүрө бериңиздер. Дайыма бар болуңуздар, алтын апаке жана атакебиз. Өзүмө өзүм бактылуу жан деп аталдым, өзүңдөй жан бар апаке, өндүм, жашардым. Өмүргө бизди алпештеп багып өстүргөн, туулган күнүн куттуктайм алтын апамдын. Биз жөтөлсөк, ал да кошо жөтөлөт, төрөп анан чоңойтуптур бөпөлөп. Татаалашуу тоскоолунда турмуштун, үй бүлөнүн бүт түйшүгүн көтөрөт. Оңдойт дайым балдарынын катасын, жатаарында миң кайталап батасын. Мээримине асман жерди бөлөгөн менин апам кылымдарга жашасын. Жашообузду нурга, гүлгө бөлөгөн бизден тирүү бейишибиз апакебиз, өздүк майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым мына ушинтип жаз гүлүндөй жайнап, жашообузга көрк, нур, береке гана берип жүрө бериңиз. Сизди чын жүрөктөн жакшы көрөбүз. Ушул жашка келгенче атам экөөңүздөр канчалаган белес кырларды ашып, бизди ушул даражага жеткирдиңиздер. Мындан ары жалаң гана жакшылыктарыбызды, сыйыбызды гана көрүп жүрө бериңиздер. Дайыма бар болуңуздар деп, бүгүнкү өздүк майрамы менен чын жүрөктөн куттукташкан, алыскы Москва жергесинен куттукташкан күйөө балдары, кыздары жана ошондой эле жалпы жакындары чын жүрөктөн куттукташат. Ардактуу апаке, бүгүнкү айтылган каалоо тилектердин баары сиз үчүн кабыл болсун. Мындан ары жалаң гана жакшылыктын үстүндө мына ошондой жакшы сөздөрдү угуп гана жүрө бериңиз. Күнүңүз көңүлдүү улансын. Төмөнкү чыгарманы уул кыздарыңыздын атынан чын жүрөктөн кабыл алып коюңуз. Барда төрт тарабы.